Көптөн күткөн мектептин курулушу бүтүп пайдаланууга берилгени жалпы элеттиктерди сүйүнтүдү. Себеби балдар жарым кылым кызмат кылган авариялык абалдагы эски имаратта окуп келишсе, эми заманбап шарты бар жаркыраган жылуу мектепте билим алып баштады. Балдар ыштыктанып, ошол мешке жылынып, ошол жерде окушчу да. Анан эми азыр жаңы мектеп салынганда биз абдан балдары кошо сүйүнүп барыз. Сүйүнүп жатабыз. İçinde бардык компьютерлер бар экен, жаңы эмеректер бар экен. Пайдубалуу 10 жыл мурда түптөлүп, кийин белгилүү себептерден улам мектептин курулушу токтоп турган. 2021 жылы курулуш кайрадан жанданып, мектептин тегереги тосулуп, көрктөндүрүлгөн. 225 орунга ылайыкталган имарат, 13 класстык бөлмө, ашкана, китепкана жана спорттук залы менен кошо салынды. Бүт жабдуулары менен толук кандуу жаңы заманбап жабдууларда берилген. Бүгүн биздин элдин окуучулардын кубанычы коюнуна батып турат. Анткени ушул биздин мектепти берип атканы ушул бизге абдан кубаныч алып келди. Маат Муса Абдыжапаровдун ысымын алып жүргөн номер 8-чи орто мектеп 2 кабаттуу. Мында 25 мугалим эмгектенсе, окуучулардын саны 230 жете. Эми балдар бир нөөмөттө билим алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Эски мектеп 72 жылы ушул атанын рахматтык атайын тети материалдарын, айнектерин Рыбашстан алып келип ушул салды 72 жылы ошол мектепке кирген 2 корпустан турган. 52 жылдан бери ушул мектепте, эски мектепте окушчу балдар. Эми ал кезде кипе коюлган менен азыркы заманга жараша азыркыдай мектеп салына элек болсо да. Аталган мектептин курулушу республикалык бюджеттен каржыланды. Белгилей кетсек, Тогуз Торо району боюнча жалпы 14 мектеп, 14 балабакча бар. Айжамал Болот кызы, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.